Туугандар, Шопоков шаарынын центринен 4 сотукка жер аянты шашылыш түрдө сатууга чыкты, туугандар. Баасы 42 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Тагыраак дарегин айта турган болсок, Бишкек шаарынан келе жатканда час пикке Сокулга жетпей эле, ошол Шопоковдун центринде светофордон сол тарапка Ленина көчөсүнө буруласыздар, туугандар. Дзержинский көчөсү 36А дарегинде жайгашкан. Баардык коммуникациялар центральный: газ, суу, свет, канализация, баардыгы бар, туугандар. Мектеп, бала бакчага дагы жакын жайгашкан. Жүрүңүздөр, бир катар көрсөтөйлү. Ошо Ленина чоң трассасы менен 1 километр жүрсөңүздөр, кайра ушул оң тарапка Дзержинский көчөсүнө буруласыздар дагы, ушул угловой жайгашкан Дзержинский көчөсү 35А дарегине келесиздер. Ээсинин номери экранда турат, бир катар чалсаңыздар, локациясын дагы жиберет, туугандар. Келип көрүп, жер жаккан болсо, алып, өзүңүздөр каалаган үйдү салсаңыздар болот. Өтө сонун. Бул жагында сахар завод, анан соц объектилер, соцфонд, мэрия, айыл өкмөт, кыскасы, баардыгы жакын жайгашкан. Анан бул тарабында бассейн бар дагы, бассейн дагы бар экен. Келсеңиздер, бул жак тарабы примерно ушул жерден болуп калат экен. Бул жак тарабын сиздерге документальный кылып бөлүп берет. Баардык документтери таптаза колдо. Бул жагында болсо таза суусу чыккан, газ тартылган, анан канализация дагы бар, туугандар. Ушундай келесиздер дагы эле, кудай буюрса, ушул чек арасын бир катар бул жак тарабын тосуп алып туруп эле, анан өзүңүздөр каалаган үйдү салып баштасаңыздар болот. Айлана чети баардыгы пескоблок менен тосулган, туугандар. Туура төрт чарчы формадагы ошол 4 сотукка жакын жер аянты. Баасын 42 000 доллар деп койду. Эгерде ушул жер жаккан болсо, ээсинин номерин экранга калтырып койдук, чалып, байланышып, келип көрүп, жер жакса, алсаңыздар болот, туугандар. Өтө сонун, туура төрт чарчы формадагы 4 сотукка жакын жер аянты, туугандар. Бул жагында мектеп, бала бакчасы, лицейлер, анан соц объектилер, соцфонд, мэрия, айыл өкмөт, кыскасын айтканда, баардыгыга жакын жайгашкан, туугандар. Локациясы өтө сонун. Шопоков шаарын өзүңүздөр дагы жакшы билесиздер. Ушундай, туугандар, сиздер менен Тез кабар болду. Жакшы ой пикириңиздерди калтырып, лайктан басып, анан ушул видеону пустой жер издеген дос, тууган, тааныш группаларга бөлүшүп коюңуздар.